Тоже органда иштейм. Эмнеге өзүң тааныштырбайсың? Нельзя так ругаться. Эмне өзүң тааныштырбайсың? Эмне өзүң? Биз тааныштырдык го, төртүнчү адам келдик деп. Эки мой телефон. Привет. Эмнеге кетип атасыз акча болсо? Эмнеге отурасыз бул жерде? Эмнеге отурасыз? Телефонду жулуп алып, буга урунуп баштады. Анан качып алды. Телефонду жулуп кайтты. Бул жерде менин коллегам Биз бул жерде тартып атса, телефонду жулуп алып, буга урунуп баштады. Анан качып алды. Телефонду жулуп кайтты. Жок. Почему вы ее не задерживаете? Она меня толкала, она меня била. Она угрожала даже. Булар келип Кеткенге акысы жок мунун. Карабайсызбы? Бейтааныш жигит бизге келип, булар кайсы уюмдансыңар, кандай, бул клубду биз тааныйбыз, клуб деген булар саткын, эртең биздин баарыбызды тартып алып туруп эмеге жарыялайт, Кыргызстандын бүт баарына жарыялайт деп, ал туура эмес, биз жөнүндө туура эмес маалымат берип келатканда скамейкада отурган үч аял бизди көрүп калды. Көрүп кала калып эле аялдар кошула кетти бизде. Ошол жерде отурган жана домкоммун деп өзүн тааныштырган аял анан баягы биздин сөзгө аралашып эле, баягы жигиттин сөзү боюнча булар эме экен, саткындар экен деп тура калып эле, биздин эме напарнигибиз видеого тартып атканда анын колунан видеосун, эме, телефонун жулуп алды. Телефонун жулуп алды ошол. Анан ошол боюнча биз бул жака келдик. Ал чуркап милициялар деле эч кандай, бир милиция кошулуп келди, калган милициялар колчул деп эле кете берди. Биз жардам сурап чакырган убакта үч милиция кетип калды, ызы чуу болуп, башка адамдар жардамга келди, бирок милициялар кетип калды. Бир милиция бизди участкага алып келди. Да, вот когда я сказала то, что вот девушка отобрала мой телефон, со стороны милиционеров не было должного внимания. То есть ноль реакции, и, ну, на этом все.